Урматтуу bir туугандар, мына өзүңүздөр акыркы күндөрү көрүп атасыздар. Биз жалаң жакшы кишилерди жолугуп келе атабыз. Кыргызга кызмат кылгандардын тирүүлөрүнө да жолугуп келе атабыз. Өтүп кеткендердин үйлөрүнө чейин Куран окуп келе атабыз. Дагы бир азыр мына жерге келип калдык. Телтору пансионатында ушундай Райымберди деген мен үчүн эмгекчилдиктин символу, эрки күчтүүлүктүн символу. Şu Райымбердин жанында отурам. Өз оозунан анча мынча мунун иштерин угуп коелу, анан сиздер да кандай баа берет экенсиздер, Райымжан? Өз жөнүндө айтып баштасын. Биринчи мен билем, что стадион куруп атканын уккам. Кароолда. Советтер Союзу мезгилинде ушул балалык чактан кыялданат элем ушу. Стадион курсак деп биз ташты коюп алып футбол ойночубуз да. Анан Кудайым бир оомат берип калды, бир ошо маалда бир бизнеске аралашып калдым. Ошону 1988-89 курдум. 5000 орундуу стадионду мен где-то ошондо 32 000 рубльге курдум да. Ал стадионду кийин ачылышы да кыскасы Советтер Союзу маалында болчу да. Бардыгы даже Брюковалар келди, открытие жасап. Кыргызстандын Брюковалар келген. Анан ушундай таң калды да, Кыргызстанда ушундай ашарыкмас менен стадион салды. Эми ал основной каражатын өзүм жанымдан кылдым, эл жардам берди да. Ошентип стадион бүттү. Ал менин бир баягы кыялдарым орундалды да. Мындан кийин сиз айтып аткандай, мына кече 2022-жылы ошо мектеп курам деп 2017-жылдан бери мен аракет кылчумун да, мектеп курам деп. Ана кимдерге гана жазбадым. Ошо маалда немеге Атамбаевка жаздым, мен 5 миллионго мектеп курам деп. Кийин Жээнбековке жаздым, кандай курасың деп. Акыры бирөөлөрдүн кулагына түшүп калып, биздин депутат Улукбек Зулфукарович, сиз ушинтип айтып жүрөт экенсиз. Дал анау сөрөдө отуруп 5 миллионго курасызбы деди. Эми кура албайм дедим. Мен 2017-жылдан 2018-жылга чейин курам деп мен сметасын эсептегем дедим. Анда арматуранын 1 тоннасы 37 000 болчу. А бул мага Улукбек Зулфукарович 2022-жылы кура аласызбы деди. Эми 5 миллионго курбайм, мен эсептей берейин дедим. Мага бир күн уруксат бериңиз деп. Сметалары да бар. Чыгарып жазып алганмын да. Мейли деди, анда бир эртең келем деди. Эртең келип айттым, мен эми 7 миллионго курам десем, эмне 2 миллион коштуңуз деди. Ана мен айттым, ал малда арматура 37 эле тоннасы. Бүгүнкү күндө 71-ге чыкты. Кирпич 8 сомго чыкты. Ал малда 4,5 сом эле. Мана эсептем деп сметаны таштадым. Мен көрөйүн деди. Аябай эсепке тың жигит экен. Барып эртеси келди. Колду бериң, 7 миллионго курасызбы деди. Ушул мана сөрдүн алдында 2,5 миллион берди. Жетпей. Мана каганын мен эми баягыдай кылып эптеп курдум. 7 миллионго 17 миллион 800 сомдук сметалык стоимосу 17 миллион 800. Мамлекет түзүп берген. Мамлекеттин сметасы менен. Азыр мына 17 миллион болчу. Ушу талаш тартыш болбосун деп мына соткамда азыр 48 кадр турат. Подушка кандай курулду, кайсы арматура кетти, кандай болду, кандай, муну мен далилде берем да. Ана мага аябай көп адамдар суроо бере баштады. Жогорку кеңештен анча кантип курдуң деп. Эми бизде жеп коет да. Бизде жеп коет. Мана тендер дейт, ал дейт, бул дейт. Эптеп эле жемей да. Мына мен билем, бүгүнкү күндө аябай курулуш тармагы аябай өсүп кетти да. Азыр баардыгы ошо ким келсе ошо курулушка асылып атат. Мага Улукбек Ормонов айтып атпайбы, бир кызык киши бар. Мамлекет проектин түзгөн дейт, зданияны 17 миллионго түзүлүш керек дегенди бир 7 миллионго курган бир апанды досуңуз бар, таанышып келбеш дегендин баары ошо. Ооба бар. 10 миллион экономдоптур да, мындай четкенде. 10 миллионду силер жеп коесуңар. Мен 7 миллионго факт ушунда бүтүрүптүр көрдүк, ичинен бери элдин баары ыраазы экен. Анан кийин эми жылда мүмкүн болушу мен дыйканмын, мына көлдө 2022-жылы помидор эктим. 2-3 гектар жерге. Ошо мезгил аябай кымбат болуп кеткен экен. Ушу түндүктөн түштүккө помидор таштым, туура менен. Мага звонок кылды, бул жерде мына каройдо. Дрожжиный поляс деп коет. Эктим, помидор укмуш болду да. Анан элге акыры объявить эттим. 30 сомдон сатылды. Анан мага өзгөндөн звонок калды оштон. Помидор 60-ка чыгып кетти. Анан 2 фура помидор апарып өзгөндө ошо Куршапта, Кара сууда ошто сатылды. 60 сомдон. Анда эч баа болгон эмес да. Мына бул жерде да бир сразу айтып коечу, тарыхта тарых. Постоянно жашылча түштүктөн келет да, оштон келет. Мына көлдүн кыздары атайы помидор жейиз деп эле ошко тийип кетчү. Азил тамаша менен. Биринчи жолу ушу түндүккө помидор эгип алып туруп түштүккө таштаган ушундай апайын досум бар. Анан эми
Kanay mana zamanımız Ana действительно. şu pomidor sattığınız zaman ne oldu? Şu an akçaсын ne kıldınız? Pomidor sattım men. Pomidor mектеп kurganda qarız bolup kaldım da. Balam maşinesinde sattırıp verdim da. Bayağı Sprinter Delfin'de 1300 1 milyon üstüge sattırıp verip anan bayağı sen elge neme kılasın degende Kudayım berdi da eldin patası tiyetигенде dostum. Pomidor şunday kötörülüp ketти. Anan balama maşina alıp verdim. Keyingi жылы бассейн saldım. Basseyn salıp vermiyor. İmine Kamprovan'ın yanına basseyn saldım. Женский. Женский музыка, көлдө да женский музыка жок. Заманбап кылып пансионат салып бердим. Жылда бир неме кылганга аракет кылам. Brigadir emes. Serlol Sovet'in deputatı emes. Anan şu salp verdin degeniz karagandan elgi verip koyasız. Jal частный болуp калабы. Жо эми ал жерде бир жигит бар эле, жакын мында элге патриот аба деди, мына мектеп салып атат, ушул жерде жакшы бир жай бар. Шуну бир карап көрүң деди. Мындай барып эле карасам, ошол мезгилде Кампроват талаш болуп аткан да. Ана Кампроват өзбектерге кетти андаймын деди. Эмне ошол жер өзбектерге эле кеткен жок. Ошол жерге апарып заманбап кылып, Кудайга шүгүр барды азыр бүгүнкү күндө эл ошол жерде эл батпайт. Шуну салып бердим. Керек болсо 3 депутатыбыз барды. Ошонун открытиясы. Азыр мамлекеттик балансындабы? Жо ал жеке эле немеде. Анан баасында эле башка немелер 250тен коюп алган. Мен 100 сомдон ашырбап эл үчүн деп. Азыр кыскасы ошол өзгөн кара суудан бери толуп турат. Бул деген соо тийип атат деп сүйүнүп коем эми. Ал деген какой-то копейка кирип атат. Конечно, расход бар ал жерде. Экологически таза. Суу кирип чыгып турат да. Ушуну көкерип мага, даже мен көлдө жүрсөм дагы ысык көл мына жерде экен деп мага звонок кылышып, рахмат айтышып атат досум. Эми жылда бир нерсе кылып берем. Мен жашымда кана азыр мен 50 жашта болсом бир башкача иш кылмакмын. Эми жаш өтүп калганда анча мынчасы көңүлдө эле бурбайт экен. Мына зданияны эми профсоюздук да. Бул профсоюздук. Профсоюздун мына үстүлөрүн жаптым. Канча жылдан бери оңдоп келатам, каралбай келткен. Birinci hemen kançada Oş'tan Özgön'den bir yaka elde ap gelip kayra aparıp 5 gün demez. 2017-жылы ona buzulup ketken el kelbey kalgan akademiya nauk başına ötettim. Baya bizde bayağıda жердешчилик экен, ал жерге bir таластык жигит кеп kaldı, meni boşotup koy dedi. Анан иш кылып атканым көрүп туруп бул жака мен предлагать этти. Келиң бул жакта иш кылайлы. Канча жерлерге чакырды. Бул жердеги көлгө келсең бир машина келсе талашып кетет. Ушундай келди, Баткенден Оштон 14 спринтер тизилип келди да. Бул деген жомок да. Анан бул кандай касиети бар экен деп канча-мынча адамдар таанышып кетти. Ошо мен эккен пойлага келип 14 килограмм дарбыз болду, эң чоңу да, мындай чоң дарбыз 14 килограмм. Помидорлор тим эле мен ушул жерден Раматов деген өзгө өзгөндө аким болуп, ошо мектеп саганда аким болуп жүргөн жигит мага кийинки жылы мага аябай жардам берди. Помидорум өтпөй калды. Кийин ошондой болот деп эгип алып 50-60 тонна помидор пойлада калып кетти. Элге подаркага алып кеткиле дедим. Эми иштесең эле иштейсиң деп бекер айтпайт да. Мына иштеп келатабыз. Мына ошо дагы бир немеде ошо шайлоодо биринчилерден болуп мен ошо Садыр Жапаровду колдоп жарнагын илгем. Кароолго жарнак илсем, аны дагы андай-мындай деп ар ким жүрөгүм ооруткан сөздөрдү айтты. Пактакор деди. Мен бирок мына шу мамлекет ушундай болушуга көзүм жеткен да. Таза коом, карыз жок Кыргызстан. Садыр Жапаров деп илгемин да. Ал эми эл ушундай экен да, кичине бир неме кылсаң эле артыңдан сөз сүйлөйт экен. Мен ага капа эмесмин. Зато мамлекет өнүп өсүп атат. Элдин баары айтпайт ошондой кыйындар. Пансионат жөнүндө. Эми пансионатты кана эми зыңкыйган пансионат. Буга бир алдуу бир жаш мындай адам келип оңдоп койсочу, мына эң акыркы Советтер Союзу бузулуп кетип атканда эң акыркы пансионат ушул да. Жалко карап жүрөгүм ооруйт. Сөз айтып коеюнчу пансионат боюнча. Бул баштаганда мен атай карап кызыгып жүрөм да. 4200 беле кандай эле? Биринчи путёвка 5 күн дем алат. Жол кирасы ичинде. Жол кирасы ичинде 4200ден. Кайсы жылы? 2017-жылы. Академия наук деле. Мүмкүнчүлүгү жоктор да келип, көлдү өмүрүндө көрөлектер көрүп кетип ошо бата берди сага. Мына былтыр мына азыркы былтыркы сенен унутуп элек. 7000 болчу. Өзгөндөн ушул жерге алып келет. Бир күн алып келет. Баткенден бери. Бир күн алып кетет. Еще 5 күн дем атат да. 7 күнгө 7000 сом. Көлдү көрүп кетти. Либо колунда жок кишилерден 3 мал тамак. Бияга Баткен, Жаллабад полностью ушунда келип, ыраазчы болуп, бу жерде месте жок. Мен звонить этсең месте жок.
Başka yerde gelin dep Эми дагы бир неме Dedim да, mesaj. өткөн неме чыгарганда элдер ушу билгендер немелерди комменттерди жазышты, ал жер каралбай калган, чирип атат депчи. Анан сиз бул жерге эми акча салганга болбойт да, сала албайсыз да, туурабы? Эми Ремонт акча кылганга мен болбойт да. илимдер академияга бир аз акча салдым. Неме кылып Кайтпайбы. кеттим. Кайтарбайт. Мисалы азыр кана салып коюп туруп ушуну нормально кылып алып кетсең болот эми. Мен ишенбейсиң да азыр. Тем более жашың да өтүп калды. Жаш болсом да карыздан кутулам деп акча салат элем. Эми балдарымды карыз кылып коюм келбейт. Эгер зыңкыйтып коет элем, ушуну 5 жылга берсе мисалы, бир мык сурубай кетет элем. Ал эми баягыдай эле лалалакандар көп да досум. Мен мындай кылып берем, мындай. Чыныгы адамдар бар, иштеп аткан дыйкандар бар. 5 жыл берсе эптей аласың кыскасы. 5 жыл берсе зыңкыйтып коет элем. Бир мыгын сурубай Онда туруп, телтөрдө райын берди деп жазып коюшат кийин. Жаса. Досум. эми да ушундай үн жетпейт да. Кээ бир адамдаргачы. Мына эми Жетет. Бизди Кудай көрүп каршы атат. көр. Ойлойм, ойлонушат анткени ушундай бир кээде туаса кишилер болот, эмгектенген элге. Мына эсептейли. Эсепти жакшы билесиң. 7000ге 5 күн дем алты ысык көлдө. Оштон алып келип, жол кирес ичинде. 3 мал тамак. Болгондо да тамакты дагы мындай баягы электричестволорго бышырбайт. Толко казанда, Атабыз казанда отун менен. мисте, чайкана. Булардын жеген наны мейнет менен да. Комчун пикирин караш керек да. Эми здание эски, ошону айтып коюшубуз керек. Ремонт жок, туурабы? Ооба. Бул эми ошо эски мамлекеттин эмеси экен, ошону Эми Райымжанга ремонт кылганга мүмкүнчүлүк жок. мүмкүнчүлүк деле бар, ишенич жок да. Жок, Райымдын Мындай экен да, Райымды азыр мамлекет колдош керек дагы, башында тургузуп коелу, абада оңдотуп алыңыз оңдоп коет. Акпатсет да берет. Райым аба немеден Мен балдарым карыз кылып коем деп коркотпойбу. жаркыратып койсо, мына бирөөнүн Шарт таяр болуп бизде келет да. Ооба, бул эми болуп келатпайбы? Ооба. Биздин Кыргызстанда болуп келаткан нерсе. Мисалы мен бир нерсени айтам. Ошо 7 миллионго 17 миллиондук мектеп бүтүргөнчү, бул деле оңой иш эмес да. Ар биринин эсеби. Бүгүнкү күндө эң чоң коррупция курулуш тармагы болуп турат. Мына даже мына Көлбаевдин табакташтары айткан да, ты же не вор закон, ты прораб деп. Мына бул сөз жөнөкөй сөз эмес да. Бүгүнкү күндө эң чоң бизнес, наркотиктен бизнес курулуш тармагы болуп атат. 1 квадраты $1600 болуп атат. Ошо мектепти мен $294 бүтүрдүм. 1 квадрат ички оформлениясы менен. Азыр бүгүндө 3 жыл болду, мектептин алы бир партасын элек. Биз балалык чакта партага чыгып ойнойт элек. Азыркы бүгүнкү парталар дагычы сынып атат. Мына азыр барып далдеп айтып бере алам, ошо мектепти курдум. Мисалы эми баягы көзгө 2022 жылы курдум. 22 жылы $300 айланып тур да. $297 айтасың. Груп айтып кое берели, $300. 200. Мен ар бир тыйындан бери эсептегенмин да. Уста акысы бүт. Ошону Бардыгы ичидеги оформление, парталары дагы профилдин калыңынан жасалган. Азыр эптемей эле парталар келет, ал түшүп эле сынат. 1 жылга жетпей, мына 3 жылдан бери мен сурайм да, мектептин директоруна звонок кылам. Бирер столум сындыбы десем. Дагы бир суроо. Ушуну сиз мамлекетке салып берип койдуңуз да? Эл сурайт да. Ооба. Жеке мектеп болдубу депчи. Жок, мамлекетке. Азыр мектепке бара апара албай атасың го. Каяктан ким частный мектеп келип окуйт. Биздин мектепке балдарды апара албай атабыз. Жок, мына Бишкекте аябай тартышта мектеп. Эми ал айыл жергесинде Бишкек ал сондой. жакта жок андай. Ошол Ал жерде эми. мектеп татыш эмес. Ушундай эмгектин Азыр эми символдору мына бар. бул жерде мен дагы бир нерсени айтып коеюн, мына жер кум. Мына көлдүн күнгөй жагы кум, бир нерсе өсүп кыйратпайт. Анан сиз помидорду канча алдым дейсиз тоннасын? Гектардан. Гектарынан 80 тоннадан алдым да. Дарбызды канчадан алдыңыз? Дарбызды эми просто мындай эктим, пробага эктим. Аны мен элге неме кылдым, анча-мынча пансионатка бердим. Элдерди алгыла, жегиле дедим. Где-то бир 40-50 соток электим да. Анан саткан сатылды. Анан мен именно помидорго көңүл бурдум. Помидор болгарский эктим да. Бул жерде пияз өспөйт. Пияз жетпей калат да, баягы амал жетпей калат. Ушуну көрдүм, сонун бир помидорлор болду. Адамдар келип алып, авторитетный адамдар дарбызды кучактап сүрөткө түштү. Көлдө дарбыз болот экен деп. Ал адам желаниясы болду. Тем более мен бул жерден эл жана суроо, жер кыртышын кантиңиз? Жер кыртышы кум болуп атпайбы? Таш болуп атат. эми жер кыртышы чынында айтканда мен бул жерден 17 КАМАЗ көмүп жүргөм. Мына Каройдо Дрожин деген неме бар, фермер бар да. Мунун сарайларынан алып келип 17 КАМАЗ
көң түшүрүп, ар бир помидордун астыга бир чакадан көң салып, анан мага суу бербейт оштук деп. Өзүм отдельный суу чыгардым, 57 метрден суу чыгарып тамчылатма кылып койдум. Экономистке. Мына бүгүнкү күндө таң калып атат. Бардыгы кийим мени дура бекти, кургап калды көбү. Анын астында көң бар экен билбейт да. Иштеш керек да, досум. Ля кылышың керек. Мен шуну жасадым. Элдер келип сүрөткө түшүп кетти. Мен кыскасы көлдө сонун неме кылса болот. Анан эми баягы азыр кыргыз эл биригип атабыз, аралашып атабыз, түндүк түштүк. Эми ушул жактан бир шакирт чыгардыңызбы сиз? Бир дыйкан өзүңүз бошогон. Ооба, мага элден бир шакирт чыкты. ооба. Мына Семеновкада 4 гектар клубник гектар Раймова деп канчалары зона кылат, кышычы. Анан атай зерикпей кызыккан адамга келесиң да. Келсең чайын берет, мынерге малин эккен атам, мынерге бадырың эккен атам деп. Берге мында эккиле, анан акылым жеткен акылымды айтам да. Мен деле баягыдай неме эмесмин да, мындай болот деп. Жердин кышычыга карап, бирок 5-10 бала бүгүнкү күндө мени менен байланышып турат. Ошолорго устат болупсуздар. Анан эми соочулук үчүн неме кылдык эми, колдон келгенин айтып дедик. Эми бул жерде мындай карасаң, кызыккан деле адам жок да. Кызыккандар бар, ошо мүмкүнчүлүк жок. Мүмкүнчүлүгү жок. Мына эң сонун бул жерде бадырың болот экен. Бизде Ош тарапта бадырың 15-20 күн болот, солуп калат. Бул жерде 90 күн бадырың үздүк. 90 күн. Кийин кыш болуп калып, бадырың үшүп алып кетти да. Бул жерде кыш болсо дагы эле өзө өрүнбексиң. Мына эми сиз тажрыйбалуу көптү көргөн киши катары ушул эмне сунуштайсыз мына ушу кара ойго? Эл мына пляж сезондон башка дагы эмне иш кылып жашаса болот экен? Мына жерлер турат, дыйканчылыкка көп көңүл бурса болот. Дыйканчылыкка аябай көңүл буруп, мисалы эң кымбат бүгүнкү күндө көлдө да, Чолпон Атада. Аны бир адам, 2 адам неме кыла албайт. Жалпы эл чыкса, арзандайт, көл да арзандайт, мөмө жемиштер да арзандайт. Ал үчүн мына айыл өкмөтү, Сен соолугуңуз жакшыбы? Микрофон. райондук кеңештер бар. Ушулар мына департамент ушуну уюштуруп жасаса болмок да. Билбейм эми, кызыкканы бар, кызыкпаганы бар. Мен ойлойт элем, эгер шуну айыл өкмөтү, акимият жакшы бир эгин-тигиндерди өстүрсө болот. Ушунчалык абасы таза, мисалы, таза абада жерде таза продукция болот да. Мен ошо бадырыңды, бай эккен помидорумдан анализ кылам. Даже өзгөндө Ошто мындай помидор бадырың болбойт да. Кокон глаз кандай болуп атат? Кокон глаз эң сонун. Кокон глазда мисалы бул жерде гектирлеп эккен балдар бар. Азыр мына Далинканын аягында бул жерде орус жигиттер бар да, аябай жакшы кара менеткеш. Орус жигиттер бар. Ошолор менен да сүйлөшүп неме кылабыз. Полясын карасаң тап-таза, бир чөп жок. Баягы араван делестейм да. Араван районунда эң өзбек туугандар мыкты иштейт го. Аравандыкпы десем, орус эле жигиттер сүйлөшүп неме кылабыз. Алар менен сурайт анча-мынча нерселерди. Ушундай. Кыскасы көл жерге кетсе бардыгын эксе болот. Эми өзүңүз жеке кандай пландар бар? Эми пландар жаш деле мына 69га чыгып калдым. Бир ушу Өзгөңдүн Кара Шоросуга өткөндө айтып кетишти биздин райондун акими келип, Өзгөн тарапка да бир неме кылбайлыбы деген бир сөздөр болду эми. Баары бир өзүңдүн жериңди шунча жүрдүм, ошол жака быйылдан кийин барсамбы деген оюм бар да. Бият иштетпейсизби эми? Кара Шорон эми Эмки жыл иштетпейсизби бuyду? Жок эми, билбейм, балдарга үргөтүп атам быйыл. Эч балдарымды аралаштырбайт элем быйыл. Эң кичиги баламды, келинимди алып келдим, эл менен кандай сүйлөшүп, мына мен эккен жерлерди карагыла деп бир дыйкан кошуп берип атам эми. Жаш баары бир караганда жериң көзүңдөн өтүп турат экен. Өз жериң, туулган Өз жериң эми, баягы кыргызда макал бар го. Көзүң көлдө болсо да, өзүң чөлдө болсоң көзүң көлдө дегендей. Баягы жаш деле келип калды, анан шунча жашка чыгып калдың дегенде эле айтат адамдар бар экен да. Ошон үчүн барып, дагы Кудайым канча күч берсе айылга кызмат кылсам. И так деле кызмат кылам, жылда бир нерсе салып берип атам. Ушу Кара Шорону өркүндөтүш керек болуп атат. Кара Шоро, Сары Челек, Арсланбап. Ошондо сиз аябай байсызбы же кандай? Же ниет койгондо Алла Таала бере экен. Сиз байсызбы? Мисалы үчүн ошондой нерсе салып бериш үчүн
Siz bir keminde $1 milyon айландырышыңыз керек па? Жоқ. Мен дүние топтап одым. Ошо Некси. Бинген машинем Некси. Жанакөй эле Некси. Бу жерде бардыгы мени пансионаттын директорлору азылдашат. Аба акчаны каяка кылып атат. Акчаны ошо элге, журтка ушундай неме кылабыз дейм. Ар адам өзүнүн каалагандай бар да. Бирөө байлыгы менен мактанат. Мен кылган эмгегим менен, өстүргөн мөмө жемишим менен. Айылда менин багым бар. Айылда багым бар. Полн тоскоом 320 түп смиринг алмам бар. Ошону карасам деле мен мындай жашайм. Ошону деле мугалимдерге, бала бакчаларга, анан баягы анча-мунчаларга таркатам. Анан дагы быйыл холодильник салдым, 240 тонналык салып атам бүгүнкү күндө. Бүт элек. Ушуну ишке киргизип алсам анча-мунча бул жакта мына түптө чеснок эккенмин. Түптө жылда 5-10 тонна, 5 былтыр 7 тоннадай чеснок алдым. Ал жерде дыйканым бар, өзүм барып көрсөтүп, дары-дармегин алып, мындай эк деп айтып турам. Эми жер эмгегин эл жебет дейт. Жерден тапканча нак буйруйт да. Буйруйт ошол. Ошол жерден таап, мындай даже 20 гектар пияз эккен Күндөрүңүз болду. Ошо 20 гектар немеге, токмокко пияз эккенмин. Ошондо гектарынан 80 тоннадан алам. Илгери. 3 жыл мурда. 3 жыл болду, 3-4 жыл мурда. Ошондон анан баягы мектеп салдым. Азыр эми жер жок. Былтыр ошо Раматовдон сурадым. 2024-жылы Раматов замминистр болуп турду эле иним бир 50 гектар жер таап берчи. Чүйдөн пияз эгейин дедим. Аламүдүндөн болсун, Ысык Атадан болсун дедим. Немеден сокулуктан жок. Ошо эки жак, ал жак жакшы болот пияз. Ылдый ысык. Десем, үстү салкын. Таба албай койду да. Эмесе мына жерде мындай кичине жүргүчөнөн кирип пияз эгип бир 5-10 миң тонна, мисалы 50 гектар пияз эксем, бул гарантия 4 миң тонна пияз бар да. Чүйдүн жери аябай күчтүү да, Ысык Атанын жери. Россияга сатсаң миллиондогон акча да. Сизде биякта ошо эл ичүрүндөйбү? Ооба, менин чынында 4 кайманатым бар. Биринчи ошо стадион салганымда Советтер Союзу маалында. Анда о стадион салып алып 11 күн сурак берген, акчаны каяктан алгансың деп. Ошондо мени сыйкырчы деген. Сыйкырчы деп. Анан кийин пияз эктим. Пияз эккенимден кийин Ырайым Кәрис коюп койду. Кәрис. Анан бул жерге келип ошо дыйканчылык кылсам, көлдүк туугандар мүчүрүн койду. Анан 2022-жылы мектеп салдым эле, жогорку кеңештин балдары мени Дүйшөн аба койгон. Бар козан Дүйшөн аба келди дейт. Мына жергиликтүүлөрчү. Тең туштарым таап алдыңыз да бу жерден. Бу жерде тең туштарым Батя деп коет. Батя дейт, баягы бирөөгө өкүл ата болуп калдым эле. Бизде эми өкүл ата орустар крёстун деп коет. Бу жерде орус ташып калган да. Анан Батя деп эле көбү Батя дешип коёлат анан ошол. Кудайга шүгүр, көлдүн эли эмгекти баалап, ана мүчүрүн аба келатат деп сурашат. Анан анча-мунча немелерди баягы улайбыз го. Ула бериң, мына сиздин колуңуздан өсөт деп көчөттөрдү улайып турбайсыз. Көчөттөрдү ула бердим, канчасыга өсүп атканы бар. Анан ушундай эми. Кудайга шүгүр. Келин кесек алып неме кылдыңызбы? Көл менен дагы бекемдедиңизби? Жок. Кудалашып, куда күтүп. Бул жактан куда күткөнүм жок. Куда да күткөнүм жок. Кызыңызды бериңиз деп кызыккан боло элек. Мен уже эскирип калдым. Кыздар балдарым уже давно уже небере, чеберели болуп калды уже. Эң уже 50-тен өтүп калды чоң балдарым. Анан мурда эле үйлөнүп бул жерге үлгүрбөдүк куда сөйөп күткөнгө. Эми неберелерим билбейм, иштеп атат, ушулар эле менен эле апак-чапак тууган болуп кетпесек. Азыр зыңкыйган неберелерим жүрөт, ушул жерде чоңойгон. Жылда келип Москвада иштеп атат, 2-3 эркек неберем. Көлдөн аласыңбы десем билбейм деп коюшат. Достор бар, тууган урук бар. Сөйөп саңак туруш керек да, негизичи. Эми кана эми. Эми биз жанагы эсептей беребиз, дагы деп, бирок кыргыз өсүш үчүн, генофонд күчтүү болуш үчүн кырашырып, үйлөнүп, алыстан үйлөнүп ошентип туруш керек да. Бул Илгертен эле айтылган да. Баягы бизде кыргызчылык жакын туугандарга бер. Бизде кээ бирде ошондой болуп кетет да. Кана ошо алыстан генофонд алмаса, жакшы зыңкыйган жигиттер, акыл эстүү балдар пайда болмок. Дагы бир кыргыздан макал бар, Курама темир курч болот деп. Эми кана эми орус алса же ошон неме алса дегенде, корей алса, мисалы биз
биздин үй бүлө интернационалда Ha, эң чоң агам Узбечки агам. özünüzün ağanız. Бир тууган агам. Анын балдары башкача, биздин балдарга. Анан кийин Болот деген агам бар, Карьянка алган. Ha, Анын баласы өзгөчө да. Андан кийин Эгембери Чалабаев деген rejissör. ийним бар, үкам бар. Аныкы казак. Hı. Ошо биз баягы кыргыздар менен ошолорду салыштырганда Sizdiki? меники кыргыз. Ha. Анан биздин балдарга караганда алар өзгөчө да. Hı. Өзгөчө айырмаланып турат. Анан баягы ошон үчүн бекер айтылбаптыр да, Курамет Эмир Курч болот. Hı. Биз мына үй бүлөдөн 7 эркекпиз да. Ооба. Şu баардыгы баягы атам эле интернационал мен келиндерим деп калат эле. Шулардын балдарга салыштырсак өзгөчө да. Баягы аралашма, курама. Ha. Ошол эми бул. Siz sport менен да машыгасызбы? Мисалы менен бир тоолуу экенсиз, бирок мага караганда чымыр болуп туруп атасыз да. Эми балалык чакта спорт менен заниматься эткенмин. Кайсы түрү? Күрөшөт болчумун, анча бокска мени кийин албай койду. Себеби мен бир путум кичине да. Жаш малда ошондой неме болуп кургап калган экен. Бир алып койгула анан. Бир путум 37, бир путум 41 кет. Ушу мен армияга бардым да. Армияга кандай келдиң деп аябай сурашат эле да. Анан баягы жаш малда баардык бир туугандарым кызмат кылды. Анан мен ыйлап жүрүп анан барып алып военкоматка кирип мен барам армияга деп. Мен физически күчтүү болчумун. Бирок айып эле бутум да. Бутумду карап эле негодун деди. Şu бут менен барып армияда да жакшы немеге жеттим да. Военкоматтан кантип өттүңүз комиссиядан? Военкоматтан 1974 жылы 10 май областнойго барып калдым да. 3 май күнү райондон өттүм. Райондон өтсөм подполковник Педро деп биздин военком болчу, орус. Өзгөн район военкому. Анан мен айттым, мен я хочу служить. Мен бир туугандарым баары неме болуп атат. Сенин бутуң туру келбей атат да, балам деди. Көрүнүп турат дедим, бир буту кургап калган. Мен неме кылам, ушу канча болобу күрөшөм дедим. Жеңилсем калам дедим. Строен туруп алсам анан баягыда аябай мындай мыкты киши экен да, мен настроением бузбайын деп кол коюп кой берип областнойдон өтпөй калат деди да. Мен угуп калдым уже. Анан областнойго берди, 10 май күн болчу. Областнойго бардык 74-жылы. 75. Анан барып областнойдо не кылыш керек деп анан кийин ойлонуп жатып, максат армияга барыш да. Анан неме кылдым. Апам аптечкасы бар эле бинттерди ородум. Биринчи бинт оросом кичине эле болуп калды. Анан кийин журкандын тактасын ороп туруп, анан үстөн бинт ороп, йодтон чачтым. Бир путума тең кылдым да. Бир путум кичкей да. Тең кылып туруп анан кийин Кудайдан тилеп, таң аткыча Кудайдан тилеп жаттым. Кудай өтүп кетсем экен деп. Бардым, барып сурап калды, орус аял экен. Чо тебе, сынок, много деди. Я упал, опух деп койдум. Акса басам да, азыр менен акса басам да. Анан кол коюп берди. Кадимкидей өтүп баягыдан өткөндө жаш баладай ыйладым да, сүйүнүпчү. Ошонтип армияга кетип бердим. Отправление берди 75-жылы 19 май 54 командага. Мен отправление. Классташтарым да таң калды. Мен да кетип войскага түштүңүз каяка? Неме, автомобильный войскага. Кайсы каерде? Забайкальское. Иркутске, Забайкальское. Анан ишенбейм, поездда барып присягага чейин ишенбедим. Качан мени айда берет депчи. Мен акса басасың. Анан ошентип кызматты да жакшы өткөрдүм. Айылга награда келди. Сиз неме армияда калтак жебедиңизби? Жок, кичине жедим, анан кийин өзүм калтактадым бардым. Баарын токмоктоп чыктым. Мен армияда Бабахан деп койчу. Гарнизонду кармап турдум экен, чынын айтканда да, мактаныш эмес. 2 жолу отпуска келдим. Биринчи отпуска келгенде ошо подполковник Педро кирсин дептир да. Рай военкомат кирсин дептир. Он как ты, сынок, как прошел деди да. Анан айтып берсем күлүп, ты настоящий солдат, ты чолпонбай деп анан кийин желкемди таптап 5 рубль берди мага, кофе ичип кетесиң. Албайм, 5 рубль берди. Албайм десем. Жок, анан кийин баягы настоящий солдатсың деп анан кийин бир жума кошуп берейин десе да баягы гордый болуп кошпо дейм. Кийин өкүндүм да. Бир жума деле коштуруп алсам болмок экен деп. Отпускадан вагонда кетип атып элестедим. Ошентип кызматты өткөрдүк. Жакшы өткөрүп келдим.
армияга мага сабак болду да. Армиядан көп нерсени үйрөндүм. Ошо армияга барганым мага сыймыктанам да, себеби балдар баардыгы айым барбайт армия. Сен эмнеге одинсиң дейт эле, ошол мага аябай сыймык болду. Ошол армияга барган. Кыздар тийди сразу. Ой, кыздар кимдир деп дейт ондочу. Да. Годинг строя службу деп. Өзүм сүйлөшкөн классташым эле армияга кетсем таң калды, ал мени кетпейт деп жүргөн экен. Сүйлөшүп, келсеңиз тийип кетип Ой, каяка тиет эле, ой, ушундай. Сизди күттүбү? Күтөт да, 25 жыл корсомон күтө турган кыз эле да. Анан ошо үйлөндүңүзбү? Ооба, азыр 6 балам бар. Кудайга шүгүр, жашап атабыз. Баягыдай жин келип калса, классташ деп коем, нормальный бол деп коем. Ал мен нормальный жашап атабыз. Нормальный бол деп коесуң. Болду.